пенсия жашындагы абдиллат акматов чакан короосунда ийне жалбырактуу көчөттөрдүн тогуз түрүн өстүрүүдө таджикстан менен чектешип турган үч дөбө айылындагы анын короосу кошуналарыныкынан өзгөчөлөнүп турат жыйырма миңден ашуун көчөттөр жолдон өткөн адамдын көз жоосун алат каштан бар тяколоновидный ә, бар кинижный ә, бар белгийский моржевейник бар парниктер основной ушул огородумда ал жактагы огороддо даы бар бул жерде да бар мына каштан уже эки жылдык эмки жылы школько кылып тигебиз туя колоновидный менен книжный анан морзевейник бар ал бір жылдан кейін каарманыбыз ийне жалбырактуу көчөттөрдү убагында тажикстандын борбору душанбе шаарынан өзбекстандын шаарларынан сатып келіп көбөйткөн өстүрүүнүн сырларын жакшы билгендиктен уругунан елемес эмес калемчесинен да алады. алат туя колоновидныйны үч төрт жыл мурун алып келип ушунан алып анан басқа жақтан ам теріп келгенмін азыр он туп бары ушунан тиколоновидныйден матечник деп ушу урук алыш үчүн азыр астыдағы дагы былтыр ушундай маалда эгилген бир жылдык эмки жылы ерте жазда мұны да школка кылып кудай кааласа тигебиз Берденді жерде эми бир бар го көп жылдык токой чарбасында іштеген тажрыйбасын ардактуу есалуға алууга тартып негізге кирешесине айлантты анын өстүргөн көчөттөрүн өлкөнүн ар тарабынан келген қардарлар сатып алышат экен Бір көчөттүн баасы 300 сомдан тартып беш миң сомго чейин бааланат кырк жыл токой чарбада іштеп, ошондон кейін мындай перестройка болуп рынок болгондо анан анан базарларда сатылат екен интернеттерден көріп. Мұрда билет элем муну өстүрүштү азыр эми ошо бала чақаны ушуну менен тиричилик ушуну менен өтүп атат каарманыбыз ийне жалбырактуу пайдасы чоң дейді. аны менен бирге эле кооздук үчүн да өстүрүлөт чоң шаарларга иштегени барган эмгек мигранттары арчаның кооздугун көріп келишип өз үйлеріне да өстүрүүнү адат кылып жатышыптыр ушундан улам мұрдағаға салыштырмалуу қардарларының да саны көбөйгөн россияларда жүріп газон кылып тигип койгон немелерди көрүп азыр жылдан жылга ала турган клиент көбөйүп атат өзүбүздө дагы мурда ишканалар гана алат эле баягы план берип озеленияга көчөгө тигесиң мынча десе ошолор ачып эле азыр өзүбүздүн эл да ырыс алып атат азыр бирини бири көрүп эшигин алдыга кафе эс ала турган жерлерге лейлек алып кетип атат каштан немелерди катыраак алып кетти Уағында бір соттық аянтка көчеттігіп тигип баштаган ұчырда 60 алтымыш соттук аянтка көбөйткөн кирешеси өрүккө қарағанда көп болгондуктан қыздарының құры осына да ене жалбырақты дарақтарды өстіруді. алдыда декоративтік көчөттөрдү да көбөйтүүнү мақсат қылып жатат Нұрғазы Жайнақов, регион телеканалы баткен облысы.